Мороженое. Менин атым Айсулуу. Менин атым Эльмара. Вау, это красивая. Красивая. Жытын көрсөңөр, өзүнчө эле быркырайт. Ичин көрсөңөр. Анан ичи азамат көрүп калсаң. Айсулуу, асы дейм. Лачо өтө керемет, жакшы. Ичинде 10 штук көрсөтүп койгон Эльмара. Мына оозуң жегиңер келсе, оозуңар күйөт тим эле. Мынаны карасаңар. Азыр биз жейбиз. Пай, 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 пай. Вай, пай. Сонун быркырайт, суусу чыгат. Бул сенен реклама кылайт. Жесеңер, оозуңар күйөт, суу, суу дейсиңер. Сууну да каяктан табам деп ойлобо. Алысыраак турайлы, бетибиз көрүнбөй калат. Өтө керемет. Кичине ачуураак. Бирок 20 сомдук эле. Ичинде 10 штук болот. Мына. Азыр өзүм тартып. Оозум ачышып кетти. Ошо, достор, еще мороженое алсаңар, оозуңар күйөт. Мына сонун жылтырайт. Фонарик жагылат деймби. Мына. Мороженое алсаңар, сонун болот. Колдорумду карасаңар, кызыл. Калампирдин сүрөтүн көрсөтүп койгон. Калампирдин еще сүрөтү бар. Өтө острый. Жазуусу деле бар, бирок китайский да, биз окуй албайбыз. Бирок Яндекстен бирок эле Переводчик. Яндекстен ушу айтса болот, анан кыргызча которуп берет, эмне деген жазганын угуп калат да. Ошо, достор, пока. Латио менен көрүшкөнүбүздө кубанычтабыз. Ушул магазинге келип алып кетиңиздер. Элмар, жегиң келбей калды. Аты.